Анан баягы күндө эки сиз баягы субботник кылгыла дегенде, ошол жерди тазаладык. Эми адамдын өлүгүнөн башкасы бүт чыкты, чынын айтканда. Азыр тазалыкка бир КАМАЗ жүктөп келдик, дагы бир КАМАЗы калды. Ошол жерди тазалап, даже документтери бар. Мурун ырааматтылык директор дүкүлдөтүп эметкенибизде документ берген мектептинчи, ал жер мектепке кирбейт экен. Ошол жерди детский площадка кылып алалычы, жардам берип коюңуздарчы. Детский жилмассивди өзүбүз тазаладык, тазалап койдук, сүрөттөрүнөн бери бар. Көрүп туруп, ошол жерге кичине тоскоолдук кылбасычы, а то бир эле улам шапка кийгени барып эле коркута берет экен да, эмне келип атасың, эмне тийип атасың деп. Кубанычбек Бактыбекович, ошол жерди бүгүнтөн баштап СКБ кылып туруп бекитип койгула. Анан кийин биз тазаланган, көзгө көрүнгөн жер эртеңки күнү соода туюну же болбосо дагы бирдемке курулуп калчу эле. Ошондуктан ошол жерди биз СКБ кылып азыртадан бекитип берелик. Ошентип. Азыртадан, анан кийин уже акча каражатты карап, балким, ошол суранган детский площадканы биз куруп берели. Бирок азыртадан, бүгүндөн баштап протоколдук тапшырма менен силер аны соцкультбытага бекитип койгула.